Автоунасы башкалардан айырмаланып, мамлекеттик номери өзгөчө болуп туруусун каалагандар үчүн мамлекеттик каттоо кызматы жаңы мүмкүнчүлүк бермей болду. Ал үчүн автоунанын номерине жазыла турган каалаган тамга менен санды тандап туруп, атайын өткөрүлө турган аукционго катышуу керек. Гражданин на портале будет выбирать өзү каалаган сандар менен тамгалары бар номерлерди жарандар сайтка кирип жазып көрүшөт. Анан система дароо бул номер бош бекенби аныктап көрсөтөт. Онлайн аукцион боло турган убакыттан 10 күн мурда иш-чара кайда жана качан болору тууралуу маалымат мамлекеттик каттоо кызматынын сайтына жайгаштырылат. Бири-бирине окшош болгон, мисалы ААА сыяктуу тамгалар тандалса, баасы 30 000 сом, ал эми сандары окшош, бирок тамгалары ар кандай болсо 12 000 сомдун тегерегинде болот. 91% от проданных сертификатов, сатылган сертификаттардын 91% бюджетке түшөт. Бул токтомдун негизги максаты сатууну көбөйтүү, бирок ар бир жаран өз ыктыяры менен гана сатып алат. Здесь указывается номер сертификата, это обязательно. Владелец сертификата, ПИН паспорта и место прописки. То есть по прописке определяется и регион госномера. Аукциондон утуп чыккан автоуна ээсине дал ушундай сертификат берилет. Ошол эле күнү тиешелүү бардык документтери жана мамлекеттик номер кошо тапшырылат. Коммерциялык номерлерди өз каалоосу менен сатып алат. Машинаны каттоого келгенде биз бул стенддан тандап алса болот же биздин сайттан сатып алууга мүмкүндүк берилет. Баалары биздики мамлекеттик каттоо тарабынан берилген, ошол аркылуу сатабыз. Андан сырткары 3 ай номер сатылбаса 20%ке арзандатылган номерлер бул стенддан көрө аласың, ушу арзандатылган номерлер. Бирок кооз номерлерди алууда бир катар чектөөлөр бар. Мисалы, кайсы бир мамлекеттик органдын же мамлекеттер аралык бирикмелердин белгилерин айгинелеген номерлерди буйрутма кыла албайт. Ошондой эле кайсы бир товардык белгилердин же башка бирөөнүн интеллектуалдык менчиги болуп саналган белгилерди колдонгонго болбойт. Акыркы учурда өзгөчөлөнгөн белгилери бар мамлекеттик номерлерди сатуу бир нече эсе көбөйгөн. Алардын орточо баасы 50 000 сомдон 100 000 чейин көтөрүлгөн учурлар бар. Эң кымбат сатылган учур 2016 жылы катталып 01KG777-3A мамлекеттик номери 1 716 000 сомго сатылган. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.